Кармабай сабатты, кармабай калем кагазды, мен туулган доорго жеткирдиң, мээңи сактап манасты деп акын байдыласарына коюп жазгандай, ата мурасы болгон улуу манас дүйнөсү менен кайрадан жалындуу жаштар улуттук биринчи каналда. Саламатсыздарбы? Кыргыз Республикасынын президентинин инсандын руханий өнүгүүсү жана адеп акылактык тарбиясы жөнүндөгү жарлыктарын, ошону менен катар улуттук нарк жана манас чүтлүгүн ар тараптан изилдөө жана жайылтуу боюнча чыгарган жарлыктарын ишке ашыруу максатында Кыргыз Республикасынын Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлиги Кыргыз улуттук манас театры биргеликте уюштуруп жаткан Манастан интеллектуалдык тиле таймашынын 13-чу айлампасынын республикалык таймашындагы финалдык баскычын окутуу орус тилдүү мектептер арасындагы көрсөтүүсүн көрөсүздөр. Райондон, облустан эң мыкты деп тандалып өтүп, кийин республикалык таймашыбыздын ичинде дагы өздөрүнүн мыктылыгын көрсөтүп финалдык баскычка келип, байгелүү орундар үчүн атсалышып жаткан топторду тааныштыра кетели. Алгачкысы Жалал Абад облусунун Нокен районунан катышып жаткан Жетиген тобу даярдаган мугалими Кудаярова Үпөл эже. Жетиген тобунун атаандашы Жети Өгүз районунан катышып жаткан Көк Асаба тобу даярдаган устаты Султанова Миргүл эже. Көк Асаба жана Жетиген тобунун атаандашы Борборубуз Бишкек шаарынан катышып жаткан Жалын тобу даярдаган мугалими Замирбек кызы Аселайым. Жалын, Көк Асаба жана Жетиген топторунун таймашына сара эсеп сала турган даражалуу калыстар курамын тааныштыра кетсем, калыстар тобунун мүчөсү эл агартуунун отличниги, кыргыз тили төш белгисинин жана Саякбай Кыралаев атындагы медалдын ээси Гүлжан Мусабекова эжебиз. Калыстар тобунун төрагасы Кыргыз Республикасынын эл артисти, гимнастрик артисмени, таймаштын башкы кеңешчиси Рыспай Исаков агайыбыз. Калыстар тобунун мүчөсү Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген мугалими, Бишкек шаарынын ардактуу атуулу улуу устат Алтын Карагулов эже. Калыстар тобунун ишине ийгиликтерди каалайбыз, топту даярдап келген 3 мугалимге терең таазим этебиз. Бар болуңуздар, бүгүнкү таймаш сиздерди өткөнкү таймаштан дагы бакытка балкыткан, талайга талапташ кылган керемет таймаш болушуна тилектешпиз. Байгелүү орундарда, сыйрык тапшырууларда сиздерге сыйрык тапшырганды Кудай насип кылган болсун. Орун алсаңыздар, биз балдар менен таймашыбызды баштайлы. Таймашыбыздын киришүү бөлүмү болгон ураан чакыруу бөлүмүн баштайбыз. Кезек Жетиген тобу сиздерде. Жетиген деп көп койлонуп койдук биз, ата бала наркынан негизге көңүл бөлдүк биз. Жети область элибиз, 7 миллион элибиз. Жети элдин тилин бил, жети түрдүү билим бил. Жети ойлоп бир кез, Манастан калган жетимик. Үрүмдөп койдук атыбыз, ушундай биздин затыбыз. Каныкей энем сыяктуу акыл калча иш кылган топ башчысы мен Нурайым, билимим сизге сунайын, билегин сунган атаандаш, билимим менен жыгайын. Калк энеси Каныкейдей ак бата тилеп турайын, Манаста ураан чакырып, алдыга көздөй барайын, жеңиш туусун саяйын. Мен ширини болом аял заттын, кыз сайкалдай баатырмын, билимге толгон жаш жагым, күч кубаттуу чактанмын. Акыл билим жагынан сайышкан менен сайышам, чабышкан менен чабышам. Көңүлгө баары топ келсе, атаандашым мындагы, Алмамбет атам сыяктуу дос болуп бекем табышам. Ай чүрөктөй керилген, кимдин бир кызы дедирген, ажары менен сулуусу, ажайып сулуу көрүнгөн, Аида деген мен болом, алдымдагы атааңдашка акылым менен тең келем. Асманда жылдыздарда эл жайнасын, кыргыздар кайрадан Манас айтып кайрасын. Урааным Манас, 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 улутум Кыргыз, Кыргыз, Кыргыз. Жетиген тобуна ийгиликтерди каалайбыз. Кезек Көк Асаба тобу сиздерде. Манас менен санатымды баштайын, улуу жолго аяр кадам таштайын. Колго алып Көк Асаба желбиреп, чоң сынакта таймашуудан качпайын. Кырандардын кыйла сырын ачайын, атаандашка билимимди чачайын. Ысык көлдөн айтып ысык саламды, баатырлардын баскан изин басайын. Аталардан улуу баян алайын, атаандаштын арабалын байкайын. Манасчылар сынагына жооп берип, Жети Өгүзгө жеңиш менен кайтайын. Атадан калган баяным Манас, аруу таңда аяным Манас, кыргызга таккан тумарым Манас, баарыбыз айткан урааным Манас, Манас, эр Манас. Мен топ башчысы Сабырова Алида жана топ мүчөлөрү Бактыбеков Дайыр, Шаева Мадина. Ассаламу алейкум, бабам Манас балдары, ОБН адам атагандары, достчулукту ынтымакты чыңдаган салам сага Манастан таймашы. Санатын жыйган атына, Манасын бүтпөс казына, жай кышы гүлдөгөн кыргызга окшошуп жашоо жазына. Манасым элдин байлыгы, сан кылым жеңет кайрыгы, жүрөктө жалын тарабай, урааным айдайт кайгыны.
Аяның берип түшүндө, айланып кетпей күкүмгө. Сандорлор артта калса да, Манасым калат күчүндө. Улутубуз Кыргыз, ураныбыз Манас, жүрөгүбүздө, жалын, көдөнүздө. намыс. Мен топ башчысы Абдыкалков Байел, топ мүчөлөрү Кеңешбекова Медина. Асаналиева Элина. Жалын, Когасова жана Жетиген топтору уран чакырууда канчадан упай топтоду, назарыңыздарды экранга бурабыз. Бул дүйнөдө чындык бар да төгүм бар, жанган от бар, жана өчкөн көмүр бар. Өлдү бүттү дегендерге кошулбайм, өлүп бирок жашай берчү өмүр бар деп. Кыргыз Республикасынын эл акыны Эсенгул Ибраев атабыз жазгандай, чыны менен өлгөндөн кийин да даңкыдан каза болуп аткан дүйнөдө саналуу гана баатырлар бар. Ал эми ошолордун ичинен Манас табыздын бүтүндөй адамзатка кылган зор жеңиштери жана жемиштери, асыл баалуулуктары доорлордон доорлор өтсө дагы жоголбостон бүгүн минтип ыр менен саймедирип айтылып келе жатат. Ал тургай ал дүйнөнү айткан адамдар дагы дүйнөдөн өзүнүн бакытсын жана ордун таап, тарыхта алтын тамгалар менен жазылып калды. Бүтүндөй улуу Манасты айтып жүрүп, ыргайланып кеткен аталарыбыздын арбагына таазим кылуу менен 3 жылдык бөлүмүн баштайбыз. 500.553 ыр сабы бизге мурас калтырган Саякбай Каралаевдин вариантында түзүлгөн суроолордун алгачкысы 3 жылдыктен Жетиген тобу сиздерге. Биз бүгүн байгелүү орундар үчүн ат салышып жатабыз. Талаптар менен тапшырмаларыбыз мурдагыдан бир аз айырмаланышы мүмкүн, урматтуу көрөрман. Андыктан биз менен бирге болуңуз. Алыстабай, балдардын таймашына сара эсеп салып отуруңуз. Кеттик анда эмесе биринчи суроо. Жетиген тобу Кочку эмне себептен Манасты кармап кетмекчи болот? Кочку Манасты кармап кетмекчи болгон биринчи бир себеби ал деген баягы Кочку деген Жакыптын малдары менин жеримди жер чөнөшү болгон үчүн Жакыптын малдары менин жеримде чөптөрдү жеди деп угуп, Эсенкандан буйрук алып, Жакыптын баасын кармап кетүүгө келет 700 балбан менен. Жооп туура, азаматсыздар. Кийинки суроо Когасова тобу сиздерге. Жердин бетин майыштырган балбандардын Манаска алы келбегенинин сыры эмнеде? Анткени Манас бекеринен айтылган эмес да, Манас атабыз 6 жердин кенжеси, алан сүйгөн пендеси, кабагы бийик, зары күч, катылганы кылган түз, жолсуз жерге жол салган, Зайыпырыш аталган 12 бирге кол берип касиеттүү жан болгондуктан Манаска алы жеткен эмес. Жооп туура, азаматсыздар. Кудайдын сүйгөн пендеси кандай болбосун кылган иши оңунан чыгып турган. Кийинки суроо сиздерге Жалын тобу. Манас атабыз эмне себептен Кошойго барууну чечет? Ал ошол Кошой таластын бүт уусуна чейин билген жана ак балтанын сунушу менен ошол Кошойго барууну чечет. Баракелде, жооп туура, азаматсыздар. Кийинки суроо кайрадан Жетиген тобу сиздерге. Кыркчилтен эмне себептен Кызыр жана Шаята менен биргеликте Манаска чогуу жолугат? Манас албырымдап жүргөндө Манаска Кыркчилтен Кызыр Нияз баары чогулуп жолуккан жайы бар. Ал бир гана жараткан кудуреттин талабы менен ошо баары бир жолуккан жайы бар. Жооп туура, азаматсыздар. Кызыр Кудай сүйгөн гана адамдарга жолугуп, өмүрүнө шерик болот эмеспи? Кийинки суроо сиздерге кайрадан Когасова тобу. Ошпур калмак болсо да эмне себептен Жакыпка адал кызмат кылат? Ошпур калмак болсо да Жакыпка адал кызмат кылганынын себеби эпоста негизи эле айтылгандай, Ошпур деген ак көңүлдүү адам болгон, жана ошондой эле эпоста айтылгандай эле Ошпур менен Жакыптын кою бирге куролош, ашы бирге аралаш дегендей эле экөөнүн көңүлү бири-бириге жакын келишкен, жана ошондой эле алар көңүлү бири-бирине жакын келип, жана ошондой эле алар мындайча айтканда Жакып Ошпурга дагы жакшы алым төлөп бергендиги үчүн Ошпур адал кызмат кылат Жакыпка. Азаматсыздар, жооп туура. Кийинки суроо сиздерге Жалын тобу. Алтайда көрө каттын азабын тартып жүргөн учурда Ак балта башка баатырлардан кандай турмуш өткөрүп жатканын кайдан билген? Ак балта башкалардын кандай турмуш өткөрүп жатканын кербенчилердин жана дагы сыйынчылардын жардамы менен билген. Жооп туура, азаматсыздар. Кербенчиден кээ уктум деп дүйнөнүн бир бурчунан бир бурчуна кербен тарткан соодагерлер аркылуу бири-биринен кабар алып турушкан. Кийинки суроо Жетиген тобу сиздерге кайрадан. Тил уккан киши кан болоор, тил укпаган мал болоор деген сөздү Карыкан кимге карата жана эмне себептен айтат? Тил уккан киши кан болоор, тил укпаган мал болоор деп Карыкан Коңурбайга карата айтат. Айткан себеби баягы Коңурбай кангуруудан атам ал экөөнү Манас өлтүрүп койтур деп угуп, баягы
Карыканга барып туруп мен дагы атам кунун алайын деп барганда сен аз балтыр сөң боло элек, канмас менен алышар чаң боло элек. Андан көрө ушул жерде кешилдин каны болуп тур. Айланайын коңурбай, тил уккан киши кан болор, тил укпаган мал болор деп айткан жайы бар. Баракелде, жооп туура азаматсыздар. Карач эмне себептен кызын Бакай барса бербей, Манас барса берип коет? Карачтын кызы бул Көрпаян болгон. Көрпаянды Бакайга бербей койгон себеби Бакай анда деген салбурун салып Манасты издеп, 6 ай адашып, мындайча Манастын өзү Бакай өзү айткандай, битим болду торгойдой, атым болду ыргыйдай дегенде жүдөп калган болот. Жана ошондой Бакай айткандай, алар менин касиеттүү жана экенимди билишкен эмес деп айтат. Жана ошондой эле Манас барганда бергенин себеби ачык көзү жумгуча андай мындай дегичек 500 колун Манастын 40 жолосу менен баарын кырып таштайт. Ошондо жанагы Караш экөө деген айткан кеби бар. Билегинен сап кетип, жүрөгүнөн кап кетип, биз мындай эрлик көргөн эмеспиз, илинде тууганбыз деп берип коет. Баракелде, азаматсыздар, керемет жооптор болууда Көк Асаба тобунан. Кийинки суроо жалын тобу сиздерге. Карыкан эмне себептен Коңурбайды Манаска каршы жибербей коет? Коңурбай атасы алуу экен, кунун алууга Манаска аттанып жатканда азыр алыш алып, күрөшүп, күчүң жетпейт деп тыйып коет. Азаматсыздар, жооп туура. Кийинки суроо кайрадан жетиген тобу сиздерге. Түшү Карагулга жакпасын билип туруп, боз бала эмне себептен айтты? Боз бала түнү жатып туш көрдү, түшүндө кызы күш көрдү. Ал түшүндө баягы Семетей Букардан келип таласка конуп, таласта жүрүп, андан кийин ошол атасынын кунун долагынын Кытайга келгенин көрөт дагы. Ал ошол эгерде Семетей бул жака келсе, бизди басып төбөбүздү чачпайбы, төрткүлүктү чачпайбы деп ошондон коркуп Карагулга айтканда, Карагул аны жактырбастан, аны урдуруп, от жактыргыч кылып койгон жайы бар. Жооп туура, азаматсыздар. Кийинки суроо Көк Асаба тобу сиздерге. Семетей эмне себептен Карагулга алданып калат? Семетейдин Карагулга алданып калган себеби деген, бул Семетей деген баягы деген Бакай таштап коюп өзү эле кетет да, барып жылкыларын, Коңурбайдын жылкыларын тийгени, анан Карагулду баш кылып жол мүйдөн басып кирет. Ошондо деген Карагул деген барып деген мен сенин тууганыңмын дегит. Мен деген байдын уулу Жодурмун, мен сенин агаңмын. Баягы Кытайлар деген Каракан 8 уулу 8 жакка чачыратканда мен каканда калып кеткенмин. Мен сенин тууганыңмын дегенде, ошол кезде Семетей мен сенин тууганыңмын дегенге ишенип алданып калган. Жана дайыр себеби деген Семетей ал кезде мындай жаш, башынан көп нерсени өткөрө элек болчу да. Эгерде жанында Бакайда бар болсо, ага алданбак эмес болчу. Баракелде, азаматсыздар, жооп туура. Кийинки суроо жалын тобуна. Коңурбай эмне себептен алгараны жылкыга кошуп кетет? Анын биринчи себеби деген жакында келе турчу душман жок деген. Ал эми экинчи себеби алгара этинен арыды деп жылкыга кошуп кетет. Жооп туура, азаматсыздар. Жетиген тобу сиздерге берилчү кийинки суроо тест түрүндө экран аркылуу берилет. Назар салалы. Луйпу, Шуйпу булар кимдер? А варианты Карыкандын кыярлары, Б варианты Эсенкандын курдаштары, В варианты Коңурбайдын кол башчылары. Биздин жооп Б варианты. Жооп туура, азаматсыздар. Эсенкандын курдаштары. Экинчи кийинки сурообуз Көк Асаба тобу сиздерге дагы тест түрүндө. Жолойдун балбандыгынан башка кандай өнөрү болгон? А. Бата көйлүгү, Б. Жайчылыгы, В. Саяпкерлиги. Жооп Б варианты, жайчылыгы. Жооп туура, азаматсыздар. Кийинки суроо жалын тобуна. Манаска кимдер ат үстүнөн салам бере алган? А варианты Кошой менен Төштүк, Б варианты Бакай менен Кошой, В варианты Төштүк менен Көкөтөй. Манаска ат үстүнөн Кошой менен Төштүк салам бере алган. Жооп туура, азаматсыздар. Ушуну менен биз 3 илдик бөлүмүн жыйынтыктайбыз. Бул бөлүмдө кайсыл топ канча упай топтоду? Назарыңыздарды экранга бурабыз. Тилинен чаң чыккан чечендер айтат, сөз топ сыяктуу, тоголоткон жагыңа барып бутага тийип турат дейт. Анын сыңарындай өнөр алды кызыл тил деп айтылгандай байыртан бери элибиз сөзгө жыгып дагы келген. Так ошондой жалындуу жаштар өсүп келаткан муундагы сөз кадырын билген, сөз кадырлаган элибиздин жакшы болсо деген жакшы тилектебиз. Анда эмесе так ушул балдардын кеп маданиятын баалай турган сыргыжун бөлүмүн баштайбыз. Өзүңүздөр билгендей кужунун бир көзүнө көнөргөн сөздөр, ал эми бир көзүнө макал каптар менен сөз айкаштар катылган. Балдар чечмелеп, алардын келип чыгыш тарыхын айтып беришет. Келиңиздер. Жетиген тобуна макал каптардан Тунук көлдүн түбү кир деген макал келиптир. Бул макалдын тике майысына чечмелей кетсек, биз көлдү көрүп Тунук жана Көкмөй экенин билебиз. Түбү кандай экени бизге белгисиз. Балким анын түбү баткак, чалчы, ылайкадыр. Ал бизге белгисиз.
Буну биз өтмө майсы чечмелеп көрсөк, Тунукөрдүн түбү кир дегенди биз жанагы мал аласы сыртында, адам аласы ичинде дегендей эле ошо макалга салыштырдык. Жанагы адамдын келбети менен ички жан дүйнөсү түп келишпегендигин айтабыз. Балким анын сырты жалтырак болгону менен ичи калтырактыр. Эпосто мисал келтире кетсек, Көз командардын окуясын мисал келтирсек болот. Көз командардагы баягы кан манаска келип туугандашалы деп бирге ошол жашайлы биз тууган болчук деп барып, анын кан манасынын ишеничине кирип, ал эми түбүндө иши кара болуп туруп, кан манасты ууланткан жайы бар. Ал эми бизге көнөргөн сөздөрдөн канаты кайрылуу деген сөз келди. Бул сөздү чечмелей кетсек, бул мүңкүрөп калуу, чоң жоготууга душар болду деген түшүндүрөт. Эпосто мисал келтире кетсек, баягы кан манасы өлгөндө бакай канатынан кайрылып, кан манасынан айрылып деген ырсаттар кездешет. Бизге көнөргөн сөздөрдөн карача деген сөз келди. Муну чечмелеп кетсек, карача бул чет эл, башка, бөлөк журт, башка мамлекет дегенди билдирет. Доомат деген сөз менен чогуу айтылып, жазылып келет. Эпостон мисал алып келсек, о жараткан чет карачанын дооматынан сакта деп айтылып кетет. Бизге болсо макал лакаптардан чыккан тооң бийик болсо ыргыткан ташың алыс түшөт деген макал лакап келди. Бул макал чыккан кандайдыр бир чоң чечмелениши, кандайдыр бир чоң ой максатты коюп, ошол максатка жетүү үчүн күндө аракет кылып тырышсаң, ошол ой максатыңа жетесиң дегенди түшүндүрөт. Арканыңды алыс ташта дегендей эле ошо койгон максатыңды чоң бийик коюп, ошо максатыңа жеткенди күндө аракет кылып талпынсаң сен жетесиң дегенди түшүндүрүп жатат. Ал эми эпосто мисал келтирсек, Манас атабыз өзү баатыр болуп төрөлүп, курама жыйып журт кылып, кулалы таптап куш кылып жатат. Өзүнүн 40 чороосун чогултуп, аябагандай бийик максаттарды коюп, ошол максаттарын багынтып жатат. Ал эми ошол Манас атабыз керек болсо өзүнүн жерин Кытайлардан бошотуп, душмандарынан бошотуп алып жатат. Керек болсо Кытайларга чейин барып, чоң казат ачып, ошо Кытайлардын кандыгына отуруп жатат. Бизге макалдардан болсо куру намыс баш жарат деген макал келди. Буну чечмелесек, мисалы өзүнө эр сезип, мисалы башка кичүү адам болобу, улуу адам болобу, алардын кеп кеңештерин укпай, алардын акылдуу сөздөрүн укпай, куру намыстанган абалды айтсак болот. Эгерде ошол адам алдына максат коюп, башка адамдардын акылдуу кеңештерин укпаса, ал ошол койгон максатына толук жетпей калышы мүмкүн. Эпосто мисал келтирек, биз Чын Кожону мисал келтирсек болот. Бакай жана да бир нече баатырлар Чын Кожого Семетейге кошул, Хаканга чоо казат ачалы дегенде, Чын Кожо Семетей букар тентип жүргөн Семетей мага эр болмок беле. Мен эмес, мен атасын 6 жолу алдагамын деп Бакайга макул болбой коет. Ошо куру намыстанган натыйжасында ал жедигерге көчүп барат дагы, ооганда аягында каза болот. Көнөргөн сөздөрдөн бизге күмүрөйүн күл кылуу деген көнөргөн сөз келди. Бул сөздү чечмелей кетсек, бул тыптыйпыл жок кылуу, кыруу, жоюу дегенди билдирет. Эпостон мисал келтирсек, күмүрөйүн күл кылып, алоке молто келгени деген ырсаптарында кездешет. Жалын, Көгасаба жана жетиген топтор канчалык деңгээлде көндүргөн сөздөр менен макалаларды чечмелеп берди. Келтирген мисалдар канчалык болду? Кошумча пикирди кайрадан Калыстар тобу сиздерден уксак. Жетиген, Көгасаба, Жалын тайпалары жакшы келе атасыңар. Макал лакаптарды, көөнө сөздөрдү чечмелөөдө аракеттерди жасап атасыңар. Болгону карача деген сөздү чечмелөөдө жаңылыштык кетип калды. Карача деген четел деген сөз эмес. Кандын карынан карачанын дооматынан сактады отпай, бул кара өзгөй деген маанидеде. Кара деген сөз, карача деген сөз өңү кара дегенди билдирет да. Карачанын сайкалы кара сур, өңү кара сур болгондон улам лакап болуп карача болуп калган аты. Сагынбай атабыз да каткалаңдын сайкалы деп да айтып атпайбы? Анын негизги себеби мүнөзү катаал болгондон улам каткалаң болуп калган деп атат да. Анын сыңарындай Саякбай атабыз да эмне үчүн карача болгондугун айтпайт, бирок негизги ой анын өңү түсүнө карата берилгендигин айтып атат да. Мүнөзү да ошол катаал болгондугун эле бир жөнүн айтып атат бул. Биринчи мааниси ошол, экинчи мааниси ошол дили дагы кара адам деп айтып атат да. Кас санаган адам, кастыкты тилеген адам катары жөнөкөй куру дооматты коюп аткан адам катары айтып атат. Карачанын дооматынан сакта деген сөз. Чет эл деген сөз эмес.
ушул гана жерден жаңылып калдык. Ал эми жалын тайпасына кайрылат элем, сөз байлыгыңарды кеңейтишиңер керек. Оюңарды жеткизе албай кыйналып калып атасыңар. Калыстар тобуна ыраазычылык билдирип, ушуну менен биз сыр кужун бөлүмүн жыйынтыктайбыз. Калыстар тобу берген упайларды экрандан көрүңүздөр. Таймашыбыздагы бир бүйүр кызыткан бөлүмү бул сырттандарды сынайбыз. Өзүңүздөр билгендей 3 топко 1 мүнөт убактыбыз бар. Анын ичинен 20 секундасын алгачкы жетиген тобу сиздерге карата 10 суроону узатуу менен баштайбыз. Келиңиз анда сырттан. Бурулкан Каныкейдин эжесиби? Жок. Бурулкан менен Агыркеч бир тууганбы? Жок. Бөлөкбай Семетейге берген кылыч уланганбы? Жок. Музгурчактын уулу Буянбекпи? Ооба. Будайыктын небереси Буянбекпи? Ооба. Будайыктын жээни Буянбекпи? Жок. Темиркандын жээни Буянбекпи? Жок. Айдаркан менен Каракан бажабы? Ооба. Бөлөкбай Семетейге айбалта белек кылабы? Жок. Күбөрдөктү канчоро атып алабы? Жок. Жетиген тобунун сырттан өзүңүздөр көргөндөй 10 суроону кабыл алууга жетишти. Жыйынтыгында 5-өсүнө ката жооп берүү менен орто 5 пайда топтой алды. Азаматсыз, сиз үчүн алдыда дагы бир бөлүм бар. Ошол мүмкүнчүлүктү колдон чыгарбаңыз. Ийгилик болсун. Бөлөкбай Семетейдин аяш атасыбы? Ооба. Ак кулжаны көк чыбык менен атабы? Ооба. Каныкей Семетейге кандагай тигип береби? Ооба. Семетей ысык көлдү көрдү беле? Ооба. Семетей кең шорду берекелүү жердейби? Жок. Темиркандын жээни Чачкейби? Жок. Темиркандын жээни Үмөтөйбү? Ооба. Үмөтөй менен Буянбек тайеке жээмби? Жок. Буянбек менен Семетей бөлөбү? Ооба. Үмөтөй менен Буянбек тууганбы? Жок. Көгасаба тобунун сырттан өзүнүн агыс кашкой экендигин көрсөтө алды. Дегенибиз 10 суроону кабыл алып, жыйынтыгында экөөсүнө гана ката жооп берүү менен жогорку 8 упайда топтоп кетти. Азаматсыз. Бурулкан менен Каныкей бир тууганбы? Жок. Музгурчак менен Манас кудабы? Жок. Көкче менен Музгурчак бажабы? Ооба. Музгурчак Сарыноой элиненби? Жок. Канчоро Элкин тоону мекендегенби? Жок. Буянбек Кыйба элинин башчысыбы? Жок. Буянбек атасынан эрте айрылабы? Ооба. Темиркан Кыйба элинен куда күтөбү? Жок. Будайык менен Атемир дос беле? Жок. Кумайык Бейжиңге чалгынга барабы? Ооба. Жалын тобунун сырттаны дагы өзүнүн мыктылыгын көрсөттү. 10 суроонун ичинен 3-өсүнө жазатайып жооп берүү менен жогорку 7 пайда топтобого жетишти. Азаматсыз. Таймаштын жүрүшүндөгү жыйынтыктоо чатаандаштардын өз ара суроо бөлүмүнө кезек келди. Эскерте кетүүчү жагдай, топтор үйлөрүнөн камдап келген суроолорду бири-бирине узатышат. Эпостун ичиндеги орчундуу окуялардан жана бүгүнкү күнгө шай болушу шарт экендигин эске салгыбыз келет. Төрдөгү Көгасаба тобуна карата жетиген тобунун суроосуна назар салалы. Эжигей шайык кайсы окуяда айтылат? Баягы эжиге шаяк эке кан деп Каныкейдин жомогунда айтылат да, баягы Каныкейдин жомогунда деген Семетей деген Каныкейге айтып берет го, ошондо Кытайлар менен согушкан окуянын ошол жакта көптөгөн каармандар кездешет да, ошол жакта эжиге шаяк эке кан деп кездешет. Жана дагы бир окуясы бул баягы деген Семетей деген таласка биринчи жолу келет го, ошондо Бакай менен жолугат да, Бакай менен жолукканда Кардыгаштын окуясын айтып берип жатканда ошол жакта да эжиге шаяк эке кан деп айтылып кетет. Жооптура сиздерге 5 упай беребиз. Биздин Көгасаба тобубуздун суроосу мындай. Айкожо Индия чалып алганда инди чайын кандай атаган? Биз так жообун билбейбиз, бирок мындай божомол деп көрсөк, дары чай же дарылоочу касиети бар деген сыяктуу. Жок, жообуңар сиздердики тилекке каршы туура эмес. Айкожо Индия чалып тилди алганда инди чайын кара асман ай деп атаган. Жалын тобунун суроосу Табыш балбан кайсы окуяда айтылган? Каныкейдин жомогунда же болбосо чоң казат или кичи казатта? Тилекке каршы жооп туура эмес. Ал деген Табыш балбан деген жедигерлик балбан болгон. Ал Кыяздын сакчысы. Ал деген Кыяздын чапкынында 7 күн баш бербей Каныкейди кармап, ошону Кыязга алып келген. Упай бере албайбыз. Кадырман теле көрүүчүлөр, сиздер 13-айланпабыздын бүгүнкү чыгарылышынан окутуу орус тилдүү мектептер арасындагы
таймаштын финалдык баскычын көрдүңүздөр. Кыргыз Республикасынын президентинин инсандын руханий өнүгүүсү жана адеп акылактык тарбиясы, улуттук нарк жана манас жүзүлдөгөн ар тараптан изилдөө жана жайылтуу боюнча чыгарган жарлыктарын ишке ашыруу максатында Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлигинин Кыргыз улуттук манас театрынын колдоосунда обого чыкты. Бүгүнкү Жалын, Жетиген жана Көк Асаба топтору канчадан упай топтоду? Бүйүр кызыткан кычылдашкан кыл таймаш жыйынтыгында кандай упайлар менен чыгып жатат? Бардыгын Калыстар тобу сиздерден уксак. Дегеле оюндун жүрүшү, орус тилдүү мектептен келген балдардын даярдыгы, келечеги, бүгүнкү ой жорумдарына сарасеп сала кетсеңиздер. Жетиген, Көк Асаба, Жалын тайпалары бар болгула ыраазычылык билдиребиз. Жакшы оюн көргөздүңөр. Сөз байлыгыңар дагы, ой жорумуңар дагы мыкты экендигин далилдедиңер. Саламдашуу бөлүмүндө Жетиген тайпасы, Көк Асаба тайпасы мыкты, шыр кеттиңер. Жалын сөздөрдөн бир аз жаңылып калып аттык, чалынып калып аттык. Ошонун бардыгын эске алдык. 3 илдик бөлүмүндө Жетиген тайпасы дагы, Көк Асаба тайпасы дагы, Жалын тайпасы дагы кемтиксиз жооптор болду бардыгында, үчөндө тең. Сыргуржун бөлүмүндө Көк Асаба тайпасы сөздөн жаңылып калды. Туура эмес чечмелеп алдыңар. Анын баарын эскерип өттүк. Сырттандарды сынайбыз бөлүмүндө Жетиген 5 упай, Көк Асаба 8 упай, Жалын 7 упайга ээ болдуңар. Ушуга чейин абдан жакшы келаткан Жетиген тайпасы ушул жерден гана мүчүлүштүк алып калды. Анан өз ара суроодон таппай калдык. Ушул 2 жерден гана өксүк болуп калды. Көк Асаба тайпасы өз ара суроодон да калып кетти. Ошону менен жалпы упай Жетиген тайпасы 45 упай, Көк Асаба 48 упай, Жалын 46 упай. Эрдик бергин душмандан жалтанбаган, оомат бергин чачырап таркалбаган, касиет бер ырма касиет бер, кунум менин улуу сөз картайбаган. Өмүр бергин байсалдуу жашаарыма, майышпайын суноонун катаалына, ыйман киргиз баарынын жүрөгүмө, таза болсун дос душман катарымда деп Акын Зайырбек Ажыматов жазгандай, ар бир кыргыздын жүрөгүндө улуу ыймана бекем болуп, кылым кыйрына чейин кыргыздын улуу дүйнөсүн даңазалай берели. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта туруңуздар. Манастануу интеллектуалдык телетаймашынын финалга чыккан дагы бир топ менен маек кура саламатсызбы эжеке? Саламатсыздарбы? Эжеке, айтсаңыз, жылда финалдан сизди көрөбүз. Бул жолкусунда финал кандай болду? Дегеле сиз күткөн жыйынтыкты бере алдыңыздарбы, көрө алдыңыздарбы? Манастан таймашынын финалдык баскычы албетте оор болот. Жыл сайын эле канча күчтүү даярдыкта келбейли, каршы тайпалар бизден да ашык даярдыкта болуп калат. Бул жолкусунда биз 46 упай алдык. Бул 46 упай деле азыркы учурда орточо балл болуп турат. Жыйынтыгын күтүп атабыз. Айтсаңыздар, окуучулардын орус класста окуганы, орус мектепте окуганы бул кандайдыр бир өзүнүн оюн жеткирүүгө бир тоскоолдук болот бекен, же ал маселе деле жаратпайбы? Негизи окуучулардын орус класста окуганы бул алыскы аймактарда, айыл жергесиндеги орус тилдүү мектептерде көп деле кыйынчылык жаратпайт. Ал эми шаар жергесиндеги окуучуларда сөзсүз түрдө кыйынчылык жаратып, оюн жеткирүүдө бир аз мүчүлүштүктөр болуп калып атат. Бул жагынан Калыстар тобунан эскерте алып атабыз. Кийинки жылдары Кудай буйруса бул кемчиликтерди жойгонго аракет кылабыз. Айтсаңыздар, оюн болуп жатканда кайсыл жактан бир аз аксагандай болдуңуздар, кайсыл жактан жоон билбей калдыңыздарбы, же жоон билип туруп сүрдөп кеттиңиздерби? Дегеле оюн кандай болду? Оюн жакшы болду деп ойлойм. Биз болсо саламдашуудан жаңылышып калдык, сөздөрүн унутуп коюп, саламдашууну деген бизге деген бүгүн эле жаттап аткан болчук, анткени жаңы саламдашуу берилген бизге. Ошодо бирке катачылык кетип калды. Анан өз ара суроодон болсо эме башка команданын эмесине жооп бере албай калдык. Саламдашууну өзүңөр алмаштырайын деп чечтиңерби, же эжеңер кыйнап эле башканы берип койду? Өзүбүз эле алмаштырайлы деп чечтик, анткени бул уже финалга чыктык, анан финалда да жаңы дем күч менен чыгыш үчүн. Азаматсыңар, ийгилик каалайбыз. Кантсе дагы азыркы учурда жогорку упайлардын бири болуп келатасыздар. Сиздерге алдыда албан ийгиликтерди каалап, байгелүү орунду аласыздар деген өзгү ой тилектебиз. Кулатып тону кассаңда, тоолордо байлык ассанда, кылымдап айтса түгөнгүс,
көнөрбөс мурас Манаста демекчи. Бүгүнкү таймашта финалдык баскычка чейин жетип отурган Жалал Абад областан келген топ менен маек курабыз. Саламатсызбы эжеке? Саламатсыздарбы? Эжеке, айтсаңыз, финалдык баскыч кандай өттү? Деги эле сиз ойлогон жыйынтыкты бере алдыңыздарбы, оюнду көрсөтө алдыңыздарбы? Финалдык баскыч аябай күчтүү болду. Кыздарым аябай сонун келип жатты эле. Сырттандар сынайбыз, аны өз ара суроо, кичине аксап калдык. Ошону менен түшүп кеттик. Эми оюн деген оюн, бирөө жеңет, бирөө жеңилет демекчи. Жеңгендерге ийгилик каалайбыз. Ал эми жеңилгендерге мындан да күчтүү болуп келишин каалап кетемин. Анча ойлонбой туруңуздар, алдыда дагы оюндар бар, бирок азыркы учурда эске сала кетсек, сиздер 3-чү орун болуп келатасыздар. Сиздерге дагы ийгиликтерди каалайбыз. Айтсаңыз, оюн талаасында кайсыл жактан аксагандай болдуңуздар, кайсы суроого жооп бере албай калдыңыздар, деги эле ал суроолордун жообун билдиңиздерби? Негизи ошол эң башкы сырттандар сынайышта мен жыгылып калдым ошол жакта. Ал эми үчилтиктен жана сыргыржындан бизде баары жакшы келе жаткан. Эми жыгылган күрөшкө тоймойт демекчи. Эндиги жылы дагы келебиз, буюрса эндиги жылы баш байгени алып кетебиз. Сырттандар сынайыс бөлүгүндө эмне себептен аксап калдыңыздар? Деп эле бул сүрдөө болду же чынында суроолордун жообун билбей калдыңыздарбы? Сүрдөө болду. Негизи ошол башка каарманга алмаштырып алыпмын. Айтсаңыз, орус класста окусаңыз дагы, орус мектепте окусаңыздар дагы, бирок ошол өзүңүздөрдүн оюңуздарды кыргыз тилинде болгондо дагы адабий, нукура тилде айткан оюңуздарды жеткизүү сиздер үчүн кыйын болуп жатабы, же эне тили болгондуктан бир аз жеңилирекпи? Эми эне тилим болгон үчүн мен үчүн кыйынчылыгы деле жок. Орус тилин мен үйрөндүм, ал эми эне тил менин апа, ата деп чыккан тилим болгон үчүн оюмду жеткирүү бул өтө деле кыйын эмес. Ай баракелде, сонун маек болду. Сиздерге терең ыраазычылык билдиребиз. Деги эле таймашта эмес, жашоодо дагы көптөгөн ийгиликтерди багынтып жүрө бериңиздер. Өлкөбүздүн бермети болгон Ысык көл жергесинен келген топ менен маек курабыз. Саламатсызбы эжеке? Саламатчылык. Эжеке, айтсаңыз, финалдык баскыч кандай өттү сиздер үчүн? Ийгиликтүү болду. Деги эле сиз 48 упай алам деп күттүңүздөр беле? Финалдык баскыч оор эле өттү. 48 упай алабыз деп ооба, даярдыгыбыз жакшы болчу, күткөнбүз, күтүп жатканбыз, Кудай буйрса. Айтсаңыз, окуучулардын орус тил мектебинде окуу, орус тилдүү класс болгондуктан сизге мындай кыйынчылык жараткан жокпу? Алардын китеп окуусуна же болбосо өзүнүн оюн кыргыз тилде жеткизүү кыйын болгон жокпу? Орус класс болгондуктан азыр Манас эпосын окутуу албетте кыйынчылык туудурат, бирок ушул окуучуларды өзүм ишенип, окуп кетет, ийгилик жаратат деп ишенгем ушул окуучуларыма. Ошол эмгегимди актап, түшүнүштү китепти. Ошондой эле сүйлөөдө дагы, өз ойлорун жеткирүүдө дагы оюнда Кудай буйрса жакшы өз ойлорун жеткирип, мыкты деңгээлде жооп беришти. Айтсаңыздар, кайсыл жактан аксап калдыңыздар? Эмнеге 48 упай болуп калдыңыздар? Сизден 55 упай күттүк элек. Негизи биз деле өзүбүздөн 55 упай күткөнбүз, бирок бул дагы Алла Тааланын буйругу менен болот экен. Биз ошол көнөргөн сөздөн аксап калдык, туура эмес чечмелеп алыптырбыз. Ошондон аксап калдык. Айтсаңыздар, деги эле даярдык көнө сөз боюнча кандай болчу? Көнөргөн сөздөрдөн даярдык жакшы болчу. Биз ошол туура айтууга аракеттенгенбиз, бирок туура эмес чечмелеп алганыбызга байланыштуу аз упай алып калдык. Эмне себептен аз упай алып калдыңыздар деп эсептеп жатасыздар? Эске сала кетсек, сиздер жалпы оюн боюнча азыркы учурда 2-чи орунда келатасыздар. Ошондуктан сиздерге ийгилик каалайбыз. Дагы алдыда көптөгөн жеңиштерди багындырып, үйүңүздөргө байгелүү орун менен кетесиздер деген үзгү ой тилектебиз.